Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух, урматтуу мусулман бир туугандарым. Альхамдулилля, Аллах Тааламдын фазлы карамы менен, Кудайга шүгүр, пескоблокторубуз дагы келди. Керектелүүчү материалдарыбызды утур утур алып келип атабыз. Бүгүн керектелүүчү ушул пескоблогубузду Төлөс айылынын сыймыгы десек дагы болот, Жогорку Кеңеште кызмат кылып аткан 85-жылкы Максат деген агабыз бар. Аллах Таалам ыраазы болсун. Үй бүлөсү атынан ушул Ыйман Аманат Нуркомдун кайрымдуулук фондуна ушундай бир колдоо иретинде бүгүн ушул керектелүүчү пескоблокторду алып берди. Аллах Таалам ыраазы болсун. Ушул Максат агабыздын дагы жашоосуна тынчтык, амандык берсин. Дайыма ушундай бир элине, жерине күйгөн чыныгы мекенчил, патриот жигиттерден кылган болсун, иншалла. Максат агабыз тууралуу айта турган болсок, ушул Ыйман Аманат Нуркомдук кайрымдуулук фонду башталгандан бери бүгүнкү күнгө чейин колдоп келе жатат. Кудай буюрса, мындан кийин дагы кандай мүмкүнчүлүгүбүз болгон болсо, ушул силерге, элибизге, журтубузга кызмат кылганга аракет кылабыз дейт. Максат агабыздын дагы балдары келечекте ушундай элине, жерине, мамлекетине, ыйык ислам динине кызмат кыла турган чыган инсандардан болгон болсун. Ошонун катарында ушул Максат агабызга окшогон жалпы патриот мусулман бир туугандарыбыздан ушундай бир суранат элек: ушул Ыйман Аманат Нуркомдук кайрымдуулук фондунун муктаж үй бүлөлөргө салып аткан үйлөрүнө көмөктөшүп, каралашып турсаңыздар, Кудай буюрса, биз Аллах Тааламдын ыраазылыгы үчүн дагы да күндү күн дебей, түндү түн дебей кызмат кылганга даярбыз, иншалла. Бүгүнкү күндө, Кудайга шүгүр, Ыйман Аманат Нуркомдук кайрымдуулук фондунун жамааты, берешен мусулман бир туугандарыбыз себеп болуп, бүгүнкү күндө 35ке чейинки үйлөрүбүз бүтүп атат. 27 үйдү тапшырып бергенбиз. Болгону ошонун арасында ошол 22 менен 23-үйүбүз бүтпөй калып кеткендигине байланыштуу кыска убакыттын аралыгында бул үйүбүздү дагы бүтүрүп тапшырабыз. Ал эми ошол муктаж үй бүлөлөргө салып аткан акыркы үйлөрүбүздү дагы бүтүрүп, өз эгелерине тапшырабыз деп атабыз. Ошол себептен баардыгыңыздардан суранат элек, мүмкүнчүлүгүңүздөр болушунча кээ бирибиз ушундай бир YouTube каналыбызга катталып, жакшы комментарий менен же ушул видеобузду таркатуу менен ким кайсыл тармактан жардам бере алса, ошол тармактан жардам берсе, Аллах Таалам кабыл кылсын. Аллах Таалам өмүрүбүздүн акырына чейин баардыгыбызды ушундай бир жакшылык иштерди кылып, Аллах Таалам ыраазы кылганга баарыбызга мүмкүнчүлүк берген болсун, иншалла. Кудай буюрса, бул үйүбүз бүткөндөн кийин дагы көрөсүздөр.